Жакыр үй-бүлөлөрдүн катарын толуктап, 9 жылдан бери Батирде башкалкалаган жарандардын бири Назарат Олимова. Назарат экинчи тайпадагы майып анын иштөөгө мүмкүнчүлүгү жок. Анткени биринчи топтогу майып апасын жана жүрөк оорусуна чалдыккан кызын карайт. Апам ошо биринчи группада 17 жыл болду мына жатканага. Ошондон бери өзүм карап келатам. Ушу биз өзү азыр ушу турмуш шарты зор, же продукта жагыдан жок, же башпана жок, ушу квартирада отурабыз. Ушу эл журтка кайрыларым, ушу бизге жардам кылып, башпана кылып берсеңиздер. Ушуну кыйын абалдабыз, ушун үчүн сиздерге жардам сурап кайрылып атабыз. Бул үй бүлөнүн ай сайын мамлекет тарабынан берилүүчү жөлөк пулдан башка кирешеси жок. Айрым учурда кайрымдуу тараптардан келген азык түлүктүн эсебине жан багып келэрин айтууда. Жаңы жылда жергиликтүү бийлик көңүл буруп, жашообуз жакшырса экен деген үмүт менен олтурат. 2020 жылды мына өткөзүп атабыз. 2021 жыл 21 жылга жакшылыктардын жылы болуп, ден соолугубуз жакшы болуп, ушу жергиликтүү бийликтегилер бизге окшогонго жардам берип, ушу бизди бизге окшогондорго көңүл буруп, ушу бизге ач калдырбай, бизге жакшы жардам берсе деген үмүтүбүз бар эле. Эми жаңы жылга мына өзүбүздүн үйүбүз жайыбыз болсо, балдарым да ошол жерден өнүп өсүп, жакшылыктарды көрүп, билим алып, ушуларда окуп, илимдүү болсо деген үмүтүбүз бар жаңы жылга. Бул үй бүлө Карабак айыл аймагындагы аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн катарына жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын тизмесинде да бар. Өтүп бара жаткан жыл эсебинен өкмөт тарабынан 2000 сом акча бөлүнүп берилген. Эми булардын кыш ичи ушул базык колдон келишче биз жардам берип атабыз. Өкмөт тарабынан 2000 сом берилди, жардамдардан берилди, өкмөт тарабынан майыптар күнүгө берилди. Жашы 18 жогору болсо, эмгек стажы бар болсо ага социалдык фонд аркылуу пенсия төлөнөт. А эгер стажы эмгек стажы жок болсо, анда ал биз аркылуу пенсиянын ордуна социалдык жөлөк пул төлөнөт ага. Алар алып келишет. Алар социалдык фонд аркылуу пенсиясын убагында алып келишет. Ал эми материалдык жардамдар ушу мүмкүнчүлүгүнө жараша айыл өкмөттөр тарабынан, жергиликтүү бюджет тарабынан жардам көрсөтүлөт. Адистердин берген маалыматына таяна турган болсок, Баткен району жана шаарында жакыртылыктын саны 2% жогорулаган. Ошол эле учурда Баткен районундагы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн 2020 жылы 50,98,000, Баткен шаары үчүн 17,600,000 сом каралган. Облус боюнча соцфондто каттоодо турган жарандардын саны 14,071 түзөт. Айжамал Мурзадоолат кызы Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.